Урматтуу мусулман бир тууганым, бул акыркы 10 күндүктө биз тахажжуд намазына көбүрөөк байланышыбыз керек. Мына ушул тахажжуд намазынын мезгили, тахажжуд намазынын эң негизги чучугу ушул акыркы 10 күндүктө болот деп койсок болот. Мына ошондуктан биз тахажжуд намазына өзүбүздүн жүрөктөрдү ойготуу үчүн, тахажжуд намазына дем күч алыш үчүн, денебиздеги чарчоолорго каршы күрөшүү үчүн мына ушул тахажжуд намазынын кээ бирки пайдаларын үйрөнүп кетели. Анткени тахажжуд намазы бул напсыга оорураак намаз. Түндөсү жылуу төшөктү таштап тура турган намаз. Мына ошондуктан биз анын фазилеттерин, кээ бирки пайдаларын биле турган болсок, балки мына ошол жүрөгүбүздү бир ойготуп, тахажжуд намазына байлап, денебиздин оорулорун жеңилдештирер. Мына ошол максатта тахажжуд намазынын пайдаларын айтып кетебиз. Биринчи эле тахажжуд намазы бул ихластуулуктун мектеби. Түнкү намаз инсанды ихластуулукка тарбиялайт. Бул намазды жүрөгүндө Аллах Таалага болгон сүйүү, акыретке болгон үмүт, жүрөгүндө чын ихластуулук бар адамдар гана ойгоно алышат. Катада радиаллаху анху айтат: "Коллама сахарул лейлу мунафикун" дейт. Түнкү ибадатта ойгонгон адамдардын арасында дейт, мунафык адам өтө аз кездешет дейт. Мунафыктар булар эки жүздүүлөр, жүрөгүндө ихлас болбогондор, же жүрөгү кайдыгер баскан адамдар булар тахажжуд намазына ойгоно алышпайт дейт. Мына ошондуктан биринчи эле тахажжуд намазы жүрөгүбүздөгү ихластуулукту күчөтөт экен. Ошон үчүн алымдарыбыз айтат: "Кейфа юхфил лейлу бадрун сотиан" дейт да. Түн жаркырап турган айды кантип жашыра алмак эле дейт. Кимдин жүрөгүндө чын ихластуулук боло турган болсо, ал жашыруун болбойт. Ал ачыкка чыгат. Качан ачыкка чыгат? Эгер түнү тахажжуд намазына тура турган болсо, өзү жалгыз Аллах Таала менен болгон байланышка чыга турган болсо, мына ошол адамдын жүрөгүндө ихластуулуктун бар экендиги, акыретке болгон үмүт, Аллах Таалага болгон коркуу, ага болгон сүйүү бар экендигин бир аламат, белгиси болуп эсептелинет. Дагы алымдарыбыз айтышат: "Салатур раджулу татаввуан хайсу ла ярахун нас" дейт. Пенденин эч ким көрбөгөн жерде жалгыз окуган намазы дейт, "Таадилу салатаху ала аюнун наси 25 даражатан" дейт. Адамдардын көзүнчө окуган намазына караганда 25 эсеге көбөйтүлүп берилет дейт. Экинчи пайдасы: "Кыямул лейлу салатун ва салату расул ибадатун". Түнкү ибадат, намаз бул намаз болуп эсептелинет. Ал эми намаз бул ибадаттардын эң башчысы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ас-салату хайру мавдуун" дейт. Намаз эң жакшы амал деген. Амр ибн Динар айтат: "Ас-салату расул ибада". Намаз ибадаттардын эң башчысы дейт. Алардын эң жогорку чокусу дейт. Демек, түндө тахажжуд намазга турган адам бул ибадаттардын эң бийигин аткарат экен. Эң башын аткарат экен. Биз ушул намазга дагы маани бериш керек. Ва салатул лейли макбулатун. Түндө окулган намаз кабыл болуучу намаз. Түнкү намаз кабыл болуучу намаз. Аллах Таала өзү кабыл кылууга убада берген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Фаин тавадда". Ким түндөсү туруп, дарат алып туруп, ва солла. Кийин тахажжуд намазын окуй турган болсо, кубилат салатуху. Бул адамдын намазы кабыл болот деп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Намаздын туура болуш сүрөтү бар. Намаз туура болуп өтөт, инсандын башына сакыт болот. Экинчи даражасы бар, бул намаздын кабыл болуусу. Пайгамбарыбыз кээде намаз туура болот деп айткан, сохат салатуху, намазы туура болду деп айткан, кээде кубила салатуху дейт да, намазы кабыл болду деген. Мына ошондуктан тахажжуд намазына колдонгон кезде не деген? Кубилат салатуху деген да. Бунун намазы кабыл болду деп айткан. Дагы түнкү намаздын пайдаларынан Абдуллах ибн Масуд айтат: "Фадлу салатул лейли ас салатун нахар" дейт. Түнкү намаздын артыкчылыгы дейт, күндүзгү намазга караганда дейт, "Ка фадли садакату сиррин аля садакат алания" дейт. Ашкере берген садакадан жашырын берген садаканын артыкчылыгы сыяктуу дейт. Дагы айтат: "Ракатул биллейли хайру мин ашри бин нахар" дейт. Түндөсү туруп 1 рекат окулган намаз күндүзү 10 рекат окулган намаздан дагы жакшыраак деп айтат. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, түнкү намаз бул эң ибадаттардын башында турат экен. Ошондуктан биз буга маани беришибиз керек. Кийинки бул намаздын пайдаларынан кыямул лейл шарафул муъмин дейт.
түнгі намаз момундун урматы, момундун даражасы, анын шарафаттуулугу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ва'лам анна шарафал му'мини қиямуху бил-лейлин" дейт. Билгин, момундун урматы, анын шарафаттуулугу бул түнкү окуган намазында дейт. Ошондуктан парыз намаздардан кийин эле момундун даражасын көтөрө турган намаз бул тахаджуд намазы болуп эсептелинет. Андан кийин дагы тахаджуд намазы бул душмандарга каршы жеңишке жетүүгө жол ачат. Тахаджуд намаз окуган адамды Аллах Таала эч качан душмандардын астында коргулуп койбойт. Душмандардын үстүнөн жеңиш берүүгө Аллах Таала жардам берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол барызга белги болгондой эле Бадыр согушуна чыккан кезде мусулмандар аябай аз болгон. Душман тарап аларга гана 3 эсе көп болгон. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дарактын астына барып, түндө тахаджуд намаз окуп, Аллах Тааладан ыйлап, кайра-кайра дуа кылып сурап, мына ошентип жеңишке жеткен. Канча деген согуштарда сахабалар Аллах Таалага тахаджуд намазды окуп атып, ошондой ийгиликке жетишкен. Жада калса мусулмандар ошо румдуктар жеңип аткан кезде дагы Румдун падышасы сураган экен өзүнүн аскерлеринен: "Эмне болду да силер бул мусулмандар жеңилип жатасыңар, жеңилип атасыңар, неге качып атасыңар?" деген айткан экен. Ошолордун эң чоң айткан экен: "Мин ажили аннахум якумуна бил-лейли ва ясумуна бин-нахар." Алар түндөс намаз окуйт экен, күндүз орозо кармайт экен дейт. Мына ушудан улам биз алар жеңе албай атабыз дейт. Аллах Таала аларга нусраты келет экен деп, мына ушундай коркушкан. Демек, тахаджуд намаз окуштук бул мусулмандарга күч кубат берет экен. Алардын сүр үстүнө сүр берет экен. Аллах Тааланын жеңишин алып келет. Андан кийин дагы тахаджуд намазы бул эң улуу ибадаттардын бири. Эң афдал ибадаттардын бири. Аллах Таалага эң сүйкүмдүү болгон ибадаттардын бири. Хасан Басри айтат: "Ас-салату жауфул лейл" дейт. Түнү окулган намаз Аллах Таалага эң сүйүктүү болгон ибадат дейт. Да Хасан Басри айтат: "Маумила амалун ба'да джихад фи сабилиллахи афдалу мин нашиятил лейли." Аллах жолуна жихад кылгандан кийин эле даражада турган амал дейт. Бул түнкү окулган намаз дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, мына ушундай улуу фазилеттүү Аллах Таалага жакындата турган улуу ибадаттардын бири экен. Кийинки да түнкү намазы бул Аллах Таала менен болгон байланыш, Аллах Таалага жакындоого жол. Пайгамбар салам айтат: "Тахаджуд намаз тууралуу курбатун илаллах", Аллах Таалага жакындатуучу ибадат дейт. Демек, пенденин даражасын көтөрүүчү, Аллах Таалага жакын кылуучу ибадат экен. Дагы тахаджуд намазы бул пенденин жүрөктөгү кайдагерлигин кетирет. Пайгамбар салам айтат: "Мен кома би ашри аятин лам юктаб минал гафилин." Ким түндөсү туруп 10 аят окуй турган болсо, 10 аят Курандан окусун же тахаджуд окуй турган болсо, ал кайдагер адамдардын катарынан өчүрүлөт дейт. Алардын катарына жазылбайт дейт. "Оман кома би миат аятин кутиба минал қонитин." Ал эми ким түндө туруп 100 аят окуй турган болсо, ал Аллах Таалага ибадат көй пенделердин катарына жазылат дейт. "Оман кома би алфи аятин кутиба минал муконторин." Ал эми ким түндөс туруп 1000 аят окуй турган болсо тахаджуд намазында, анда ал ошол муконторин, конторо деген улуу сооптор берген адамдар бар, мына ошолордун катарына кошулуп калат деп Пайгамбар салам айтат. Дагы тахаджуд намазы бул жүрөккө жумшактык алып келет. Жүрөккө нур берет, жүрөктү жибитет, жумшарат. Тахаджуд намазы себептүү. Андан кийин тахаджуд намазынын фазилеттеринен бул тахаджуд намазда кылынган дуалар кабыл болот. Ким тахаджуд намазында туруп дуа кыла турган болсо, бунун дуасы кабыл болот иншалла. Анткени Пайгамбар бир хадисин айтат: "Мен тарро минал лейл", ким түндөсү ойгоно турган болсо, факала, анан төмөндөгү тасбихти айта турган болсо, "Ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лаху, лахул мулк ва лахул хамд, ва ху аля кулли шайин кадир. Алхамдулиллах, субханаллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хавла ва ла куввата илля биллах" деп айтып туруп, "Сумма кала Аллах магфир", Аллах менин күнөөлөрүмдү кечир деп дуа кыла турган болсо, Аллах Таала мунун дуасын кабыл болот, кабыл кылат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, бул тахаджуд намазында дуалар кабыл боло турган орун экен. Аллах Таалага эң жакын боло турган мезгил бул түнүн акыркы бөлүгү болот. Түнүн акыркы бөлүгүндө Аллах Таала дүйнө асманына түшүп пенделердин кылган дуаларын, тилектерин кабыл кылат. Алардын күнөөлөрүн кечирим сурай турган болсо, күнөөлөрүн кечирет. Кандай бир жакшылык сурай турган болсо, жакшылыктарды берет. Кандай бир жамандыктан коргоо сурай турган болсо, Аллах Таала муну ошол нерседен коргоп коет. Дагы тахаджуд намазы бул түз жолдо бекем болууга жардам берет. Истиқома, Аллах Тааланын ибадатында түз жүрүүгө.
андан ооп кетпестен, өзү шахват напсыларына ээрчип күнөөгө батып кетпестен, таат ибадаттарды таштап, туура жолдон тайып кетпей түз жүргөнгө тахажжуд намазы бул бекемдик берет. Андай да тахажжуд намазы бул күнөөлөрдөн кайтаруучу, пендени күнөөлөрдөн тосот, пенденин жүрөгүнө Аллах Тааладан болгон уялууну жаратат. Тахажжуд намаз окуган адам сөз түрдө күндүзү Аллах Таалага күнөөкөр болуудан сактанат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бир киши жөнүндө суралат да. Жа рожул иля наби саллаллаху алейхи ва саллям факала, бир киши пайгамбар саллаллаху айтты дейт. Инна фуланан юсалли бил-лайл. Паланча адам бар дейт, түндөсү тахажжуд намаз окуйт. Фаида асбаха сарака. Эгер таң аттырган болсо уруну кылат дегенде, факала иннаху сайянхаху ма тaqul. Сен айткан күнөө ишинен аны түндөсү окуп жаткан намазы кайтарат деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз күнөө иштерден тыйыла албай жүргөн болсок, мына ушул тахажжуд намазына дагы түнөлөрү туруп ихлас менен окуй турган болсок, Аллах Таала күнөө иштерден биздин алыс болууга жардам берет экен. Дагы тахажжуд намазы бул инсанды сабырдуулукка тарбиялайт. Сабырдуулук бизге ибадатта аябай зарыл нерсе. Кайсы бир жакшы ишти кылам деп турган болсоңуз, сөз түрдө сабырдуулук керек. Дүйнө болсун, акырет болсун, бир жакшы ишти аткарууга сабырдуулук талап кылынат. Ал эми тахажжуд намазы мына түндөсү уйкудан үзүлүп, жөө төшөктөн үзүлүп, муздак суу болсо, кыштын күнү отурган болсо, ошол сууга дарат алып, Аллах Таалага ибадат кылып тура турган болсо, мына ушул сабырдуулукка инсанды тарбиялайт. Тахажжуд намазда турган адам башка амалдарга дагы бекем боло алат иншалла. Андан кийин тахажжуд намазы бул кылган күнөөлөргө кафарат болот. Кылган күнөөлөрдү төгүп түшүрөт. Жана тахажжуд намазы бул периштелердин дуасын алып келет. Ким тахажжуд намазына тура турган болсо, мына ошол окуп аткан кыраатына периштелер келип кулак салат ошого. Жана анын артынан дуа кылып турат. Жадагы тахажжуд намазына турганда ошол үйдө кандай жандыктар болсун, же үйдө кандай бир жиндер болсун, ошол адамдын тахажжуд намазына окуп аткан Куранына кулак салып, ага дуа кылып турат деген пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан кээ бирки хадистери келген. Жана тахажжуд намазы Аллах Тааланын райымын алып келет. Аллах Тааланын кечиримин алып келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылган. Аллах Таала мына ушундай бир адамды өз райымына алсын дейт. Ал түндөсү туруп тахажжуд намаз окуйт. Жана үй бүлөсүн дагы ойготот дейт. Эгер үй бүлөсү турбай турган болсо, жүзүнө суу чачып ойготот, анан тахажжуд намаз окушат. Мына ошол адамдарды Аллах Таала өз райымына алсын деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылган. Демек, пайгамбарыбыздын дуасына жетүүнү каалай турган болсок, анда тахажжуд намазына тура турган болсок, пайгамбарыбыз өзү дуа кылган экен. Дагы тахажжуд намазы бул Аллах Тааланын сүйүүсүнө жеткирет. Тахажжуд намазы окугандарга Аллах Тааланын аршы титиреп турат дейт. Пайгамбар саллаллаху келет, Давуд алейхиссалам Жабраил алейхиссаламдан сурады дейт. Аюл лайл афдал. Түндүн кайсы бөлүгү эң жакшы дегенде, кола Жабраил алейхиссалам айтат, мадри билбеймин дейт. Илля аршан яхдаз мин сахар. Эртеминен ошол багымдаттан алдын туруп тахажжуд намаз окугандарга Аллах Тааланын аршы титиреп турат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, тахажжуд намазынын пайдалары өтө көп. Мындан сырткары дагы биз тахажжуд намазына бекем боло турган болсок, тахажжуд намазын тырышып окуй турган болсок, мына ушундай улуу фазилеттерге ээ болот экенбиз. Аллах Таала баарыбызга бекемдүүлүк берсин, жана билип дагы билбей да кылган күнөөлөрүбүздү Аллах Таала өзү кечирген болсун. Баарыбызды Рамазан айында туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.